Ой, достор, мен силерді күтіп-күтіп жомокту баштап алганда, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кой, бир топ жерин окуп койдум эле эми силер менен чогуу куйунанда. Экран алдына жакын келсеңер, бүгүн силерге алтын шакек деген кызыктуу жомокту айтып беремин. Илгери, илгери, бир чалдын жалгыз баласы бар экен. Бир күнү чал, баламды бир сынайынчы деп, 20 тыйын берип базарга жиберет. Ал барып 5 тыйынга күчүк, 5 тыйынга мышык, 5 тыйынга короз жана калган 5 тыйынга жылаандын баласын сатып алып үйүнө келет. Балам, тыйынын бир оокатка жаратат экен десем, капкайдагы жарабаган нерселерди алыптыр деп чал ачуусу келип үйүнөн кууп жиберет. Бала корозду, мышыкты, жылаанды көтөрүп алып, бет алган жагына кете берет. Күндөрдүн биринде жылаандын баласына тил кирип, досум, мен жылаандын падышасынын баласы элем. Адамзаттын колуна эмне болуп түшкөнүмдү билбеймин. Сен атамды издеп тапсаң, бул дүйнөдө эч нерседен кор болбойсуң. Бир чоң кара дөбө бар. Аны тапсаң бир кичине жылаан чыгат. Андан ары жүрүп отурсаң бир чоң жылаан чыгат. Аларга менин башымды көрсөтүп койсоң дароо кетет. Ошол жылаандын изи менен баса берсең, бир үңкүргө келесиң. Ал үңкүрдө бир чоң чарада алтын бар. Ошол алтындын ичинде менин атам жатат. Мени ошол үңкүргө барганда кое бер. Үңкүрдүн ичинде түрдүү тамак аш бар. Өзүң ошол тамак аштан ичип жата бер дейт. Бала ошентип жүрүп отуруп, чоң кара дөбөгө келсе, алдынан бир кичине жылаан чыгат. Ага, койнундагы жылаандын башын көрсөтүп коёт. Кичине жылаан коркуп качат. Бала андан ары басат. Алдынан дагы бир чоң жылаан чыгат. Ага да жылаандын башын кылтыйт деле, ал да ийнине кире качат. Бала анын изи менен үңкүргө кирет. Андан ары бир чоң чарада алтын, анын үстүндө чоң жылаандын жатканын көрөт. Көтөрүп жүргөн жылаанды кое берет да, өзү ар түрдүү тамактан ичип жатып калат. Бирок көп күн жүргөндүктөн аябай зээрикет. Анын зээриккенин билип, жылаандын баласы: «Досум, сен эмне? Зээриктиңби? Кетесиңби?» дейт. Анда бала: «Уруксаат берсең, мен кетейин» дейт. «Досум, бул алтындар сага опо болбойт. Атамдын тилинин алдында алтын шакек бар. Ошол шакекти атамдан сурагын. Шакектин 62 дубасы бар. Ал дубаларды мен сага үйрөтүп коемун. Анан кор болбойсуң» дейт жылаан. «Алтын шакекти өзүң сурап бергин» деди. Жылаан атасына келип: «Ата, сиздин алтын шакегиңизди досум сурап атат. Ошол шакегиңизди досума бериңиз» дейт. Атасы ары кайрап ыйлап, бери карап күлүп, эми болбостур деп күңгүрөнүп сүйлөнүп туруп, туу деп бакырып бүркүп жиберет. Ошондо алтын шакек оозунан ыргып кетет. Жылаан 62 дубаны үйрөтөт. Бала шакекти тилинин алдына салып, дубаны үйрөнүп, короз менен мышыгын көтөрүп, күчүгүн ээрчитип жөнөй берет. Жүрүп отуруп бала бир чал менен кемпирге жолугат. Чал: «Балам, эмне болуп жүргөн баласың» дейт. «Баласы жокко бала, ботосу жокко бото болоюн деп жүрөм» дейт бала. Чал аны бала кылып алат. Ал күндөрдүн биринде атамдын үстүндө үй, өрүшүндө жылкы, короосунда кой, котологон уй болсун деп алтын шакегин жерге бир урат. Баланын айтканы бир заматта даяр болот.
Балага түнкүсүн, күнүгө эле чыгыш жактан бир жарык көрүнө берет. Ата, ата дейм, күндө эле түн ичинде чыгыш жактан бир жарык көрүнөт. Бул эмне болгон жарык деп бала сурады. Балам, ал падышанын кызынын нуру, ал кызына үй салып берген. Ошол үйдө багат. Жанагы жарык ошол кыздан чагылышып турат. Мына ушундай. Ата, ошол кыздын атасына жуучу түшүңүз. Мен ошол кыздын кызын алайын. Ал кыздын калыңын мен кайдан табам балам деди. Ата, коркпой эле коюңуз. Ала бериңиз. Калыңга берүүчү малды мына мен табамын дейт. Ошентип чал ханга барат да, ханым, мен сага жуучу түшүп келдим. Кызыңды менин балама бересиңби дейт. Чал, сага кызымды берейин, бирок капшытыма калмак айгайлап, турушумда тулпар туйлап турсун. Эшигиме чөккөн төөдөй алтын коюлсун. Тоодогу жайлоомо алтын күмүштөн сарай салынсын. Ал сарайлардын ичинде май көл менен сүт көл болсун. Ошол көлдөрдө алтын күмүш чабактар секирип ойноп турушсун. Үйүмдүн четинде чынар терек менен күмүш терек орнотулсун. Ал чынарларда алтын булбул менен күмүш булбулдар сайрап турушсун. Кызымдын калыңы ушул. Ушул калыңды 40 күндө бүтүрүп, тоюңду берип, келиниңди ала бер дейт. Ушунчалык калың салды. 40 күндө бүтүп, тоюңду берип, келиниңди алгын деди. Мен мынча калыңды кайдан табам? Балам, мен кайдан табам, качан бүтүрөм деп чал баласына ыйлап келди. Баласы ошондо атасын карап туруп эмне деди дебейсиңерби достор? Уктаганга убакыт болуп калган турбайбы? Жомоктун уландысын достор, эртең айтып берейин. Силер дагы бала эмне деп жооп айтар экен ойлонуп жаткыла. Чындап эле ашык болгон кызын ала алабы же хандын каарына калабы? Мунун бардыгынан да кийинки эртеңки чыгарылышта күбө болобуз. Азыр болсо уктайлы достор, бейпил түн.